урматтуу талант турдуматович урматтуу депутаттар мен дагы ушул кандуу каргашада каза болгон маркумдардын жакындарына көңүл айтам эми урматтуу депутаттар ә, мен министрлер кабинетинин өкүлүнө кайрылайын деп атам кечэ президентибиз дагы бириккен улуттар сөз сүйлөп биздин тынч жаткан элге каршы агрессия болгонун жарыя кылды биздин тышкы иштер министрлиги дагы мына маанидеги билдирүүнү таратты эми биз жөн гана ушуну менен жыл сайын ондогон адамдарыбыз өлүп кетпеш үчүн биз аларды экинчи мындай кол салууга барбай тургандай кадамдарга барышыбыз керек бул эмне эми гуманитардык жардам кан тапшыруу жана башка бары баары жакшы бирок биз чоңураак нерселерди жасашыбыз керек өзүңөр билесиңер эл аралык кылмыш соту бар рим статусу деп коет ага тажикстан мүчө кыргызстан азыркы күнгө чейин мүчө эмес мына ошол жерде так жазылып турат эгерде аскерий кылмыш жасаса агрессиялык кылмыш жасаса бул эл аралык сотто жооп бериш керек биздин жай тургундарыбызды аскерлерибизди куралдуу күч менен басып кирген атайын пландаган ок куралдуу кол салууну жасаган адамдар мына ошондой агрессор диктаторлор эл аралык кылмыш сотунда жооп берүүгө тийиш мынаушу рим статутын, урматтуу алмаз акынжанович буга чейин менин билишимче жарандык коом киргенде дагы президент макулдугун берген экен мына эмне үчүн ушул рим статусун алып келиңиздер парламент жактырып берели мына алар ошол жерде кылмыш эл аралык кылмыш сотунда жооп бергидей болсун анткени бул жерде эл аралык кылмыш сотунун талабында жазылып турат эгерде аскерий кылмыш болсо агрессиялык кылмыштар болсо жөнөкөй жай тургундарга аскер адамдары оғатса атса бастырып кирип жанагындай гражданский объектилерге ок атса мына эл аралык сотында сотунда жооп берет деп рим статутун алып келиңиздерор рахмат